Кандай ушул тренингден, ушул курстан полный кандай инсайттарды алдың, эмне жыйынтыктарга келдиң, өзүң байкагандан кандай өзгөрүштөр болду, башынан баштап эмнелер өзгөрүүлөр болду досторуң менен болгон мамиледе, өзүң менен болгон мамиледе, чөйрөң, ата энең менен болгон мамиледе кандай өзгөрүүлөрдү байкадың, курска ыраазысыңбы, кандай результат болду деп ойлойсуң? Ооба, мен курска ыраазымын, анткени мурда досторум менен жакшы эле мамиледе болчумун, бирок азыр андан да жакшы мамиледе болуп, өзүмө ишенип, анан көп нерселерди билдирем. Анан ата энем менен да мамилем жакшырды. Азыр ушундай жакшы инсайттарды алдым. Сизге чоң рахмат, сабагыңыз аябай жакты мага. Бияка бул сабакты, бул курсту окуганыма эч өкүнгөн жокмун. Сизге чоң рахмат. Ошондой, кандай проблемаң болсо, байланышып тура бер, мен сага дайыма ачыкмын. Жашоодо, мисалы үчүн, кеңеше турган окуялар болуп калышы мүмкүн, апаңдан жашыра турган окуялар деле болуп калышы мүмкүн. Бир кандайдыр бир тайсалдап, бир ушундан кимден жооп алсам экен деген ситуациялар болуп калышы мүмкүн. Ошол учурларда ойлонбой мага чала бер, мен сага убактыма карап туруп, сөзсүз түрдө сага жардам бергенге, сага жооп бергенге мен ачыкмын. Чоң рахмат. Ошол бүттү курс. Записьтер бир ай турат. Пайдалуу жерлерин жазып, конспект кылып алгын, а то мен сабактан окудум го, жөн эле лекция түрүндө уксак, 5 процентин эстеп калат экенбиз деп. Жазып чыкканыбызда 50%, анын үстүнө визуалдар, кинестетиктер жазыш керек. Жазып алган, бир ай сакталат дагы, андан кийин өчүрүлөт. Пайдалуу жерлерин сөзсүз түрдө, инсайттарыңды түрдүп болосуңбу же скоростто коесуңбу, кандай болбосо дагы сонун жерлерин жазып калгын. Рахмат.